Саламатсыздар. Кандайсыңар, жакшыбы? Саламатсыздарбы? Саламатсыздар. Бул жерде административдик бөлүмдө жайгашкан. Бул жерде мугалимдердин бөлүмү жана бухгалтерия бөлүмү жана китепкана, коворкинг бөлүмү жүрүңүздөр. Ушулар бош убакыт өткөзүп, тапшырмаларды аткарышат жана өзүбүздүн кабаттабызда окуу жай класстары жана ошо экинчи кабатта жүрүңүздөр, компьютер класстар көрсөтүлгөн жана кыскача презентация даярдаган, сунуштай кетейин. Жүрүңүздөр. Компьютердик класстарыбыз ошо биз компьютер, заманбап компьютер Могул жерге отуруп үйрөтөсүңөр. Заманбап биз жана интерактив доскалар менен камсыздадык. Бир класста ошол 20дай окуучу окуйт жана бир бөлүмдө кыскача презентация даярдап туруп бердик сиздерге. Жалал мамлекеттик келген практиканттарыбыз, окуучулар жана Бишкектен келген мугалимдерибиз. Ушул студенттерге веб сайттардын, мобилдик тиркемелердин ички логикасы, механизмин жазып берип атам. Өзүм жалап аткан болом, ушул жерде турам. Ошондуктан ушул айчы чөйрөнү өнүктүрүүгө салым кошоюн деген ниет менен. Азыркы учурда бул жерде Айтсыран академиясында 7 жаштан 14 жашка чейинки өспүрүм балдарга Scratch программалоо тилин үйрөнүп жатам. Бүтүндөй өлкөнүн аймагынан баардыгы специалист болчу. Мейли саясатчы, мейли айти эле тармак эмес, баардык тармактардан бирдей чыгыш керек да. Мына ошондо өлкөдө жалпы анан текши өнүгүү болот да. То эгерде бир эле тараптан, крайдан жалаң эле чыгара берсек, баягыдай адистерди топтой берсек, анда башка аймактарыбыз, башка аймактар өнүкпөй калат. 15-20 жылдан кийин бир да министрлик, бир дагы баягы губернатор, область, район, керек болсо айыл өкмөтү дагы кагаз, ручка иштерин унутат. Ал тез эле келет дагы. Ошону биз азыр цифровизацияны толук кандуу киргизип алсак, андан кийин анан колдонбой калабыз. Мына үйдө отуруп алып иштеп каласың. Мисалы, азыр мына бүт цифровизацияны киргиздик, машинисацияны үйүңдө отуруп алып сатып коесуң. Үй оформить этсең, керек болсо банктан кредит оформить этсең дагы бүт электронный үйдө отуруп алып оформить этесиң. Эгер акча алгың келсе гана банкка барасың. Мына сиз айтып атасыз, биякта Бишкекте отуруп алып мен Америкада иштейм деп. Эмнеге акыртап атасыздар туда? Үйдө Бишкекте отуруп алып, үйдө отуруп алып сиз Америкада иштеп атасыз да. Алар сизге зарплата төлөп атат. Канча аласыз зарплата? Эмнеге акыртап? 200дөн ашат. 200 000 сомдон ашат, э? Мына көрдүңөрбү, балдар? Үйдө отуруп алып IT тармагы менен Америкада иштеп атат, 200 000 сом зарплата алып атат. Мындай адистерибиз бизде Бишкектин, биздин Кыргызстандын территориясында 1000ге жакын, туура? 1000ге жакын. Келечекте 10 000 болуш керек. Жылмайып коюңуздар.